Мына бабушкалар отурат, митинг кылып атат, туурабы? Жок, сиз митинг кылып атат эме. Каяка айдап атат? Силерди айдадыбы азыр отурган жериңерден? Айдадыбы? Айдады. Мына бул асфальттын жолдун Эме, ортосуна салып отуруп алыптыр. Ошону айттым мен, бияка жылып отургула дедим. Урматтуу начальник, эмне, кое туруңузчу. Эми биз менен сүйлөшпөй эле койгула. Ошо эмне кылышты, ошону айтып коюңузчу. Биз менен ойнобогула, бизди оңой көрбөгүлө деп кекетип, ошол жерден Апаларды сүйлөп кубалады. атсаңар. Апаларды кубалады Өздөрүнүн апаларындай болгон кишилерге ары отур, бери отур дейт. Ушу милициялар деле балдар да, а энелердин балдары да, уяттары жок. Булардын деле кредиттери бар, кантип эле кредити жок болсун, бар. Эле тегиз адамдардай сүйлөп. Урматтуу тайпа, урматтуу Фейсбук колдонуучулар, карапайым эл негизи эле эчтекеге эмеси баркы да жок болуп калыптыр. Кудай өзүн сактасын, бирок Кудай өзүн сактасын. Шайлоодо эле керек болду. Айтып атабыз, укмак тургай болгон жерге жеткирип айтып атабыз. Тетиякты тебелебегиле, алдап. Тебелебей эле турабыз, мына, Эми отурабыз. силерге эмне жаман айттыбы бирөө? Эмне эле ызылдап атасыздар? Айта, ызылдайбыз да. Ушул жерде Анан деген биз бир силерди багып атабыз, деди. биз налог Мына төлөп ошол атабыз. деген жерде отургандын баары, министрликтин баары деген ошол карапайым элдин налогу менен отурат. Анан ошо бирөөнүн эмгеги де Сүйлөп коюшпайбы? Карапайым жатып алабыз биз азыр. Жаткыла. Жатып алабыз. Жаткыла. Анан эмне, бирөөнүн эмгегин тебелеп Мындай да. Жатып алыңыз, бириңиз. Силерге деле кичине мындай мыйзам чегиндечи. Мыйзамды сыйлаш Ай, керек. элдин Тебелебегиле, силер жесеңиз, оңдоп жесе боло берет. Мыйзам. Элдин эмгегин жешсе. Айтпаңыз. Ушинтип провоцировать. Айтабыз, а эмне айтып атасыңар анда, моя элдин эмгеги деп? Тебелебеңиз биякта. Тебелейм. Тебелеңиз. Тартчы, видеого тартчы. Тебелетсең, ошону тебелесин жаңы. Мыйзам чегинде. Вообще уяттар өзү калып тур да мындай сүйлөп. Конечно, Сүйлөйт десе силер эле анткенге сүйлөй берет. кыйынсыңар да. Жок, эже, Карапайым элге наоборот деген. Жаман айтып Тартип бузбагыла. Тебелей эле деши тазалабайт белең. Эже, биз эмне жаман айтып атабызбы, айтсаңыз? Карапайым элге наоборот. Биз жаман айтып атабызбы? Ушулардын эмеси. Жок, айтсаңыз, биз жаман айтып атабызбы силерге? Баарыңар Иә. кыргыздын. Эми тебелебегиле деген жаман сөз бе? Өкмөткө уруксат экен баары, а эмне, бизге жок бекен? Эмне, карапайым элдерге сурап көрөчү, могул жерден азыр ким иштейт экен, кайсы Хорошо, эже, биз кызматта жок иштейт? бололу, сиздерде эмне болот? Силерден башка Кете ким берели. иштейт экен могул жерде, сурап көргүлөчү азыр. Анан эле тура бас, тур. Каяка бас дедик? Силерди ушул жака биз алып келдик. Буяка Бас. турба, анан бияка жатпа. Отурдуңар, жөн эле карап отурбайбызбы? Сабыр болот, биз кыйналып атабыз. Эми кыйналып атсаңар, эми анан туруп алып. Жок, коронавирус менен баарыбыз оорудук, бирок отличительная карапайым элдики эме болгон эмес да. Милициялар, силерге биздики кылып атабы, наоборот, тебелебей тарт. Сиздер дегенче спокойно эле биздин жаныбызда жанагы эме, тиги саясий партия эмеде, Кыргызстанда жөн эле турбадыңарбы? Жөн эле турбадык. Унчукпай эле отуруп, азыр келип алып сиз айтпадыңызбы, тургула, минткиле, эмне, жатасыңбы, жайлоодо жатасыңбы дебедиңизби? Анан жайлоодо жаткан Сиз жокпузбу? өзүңүз элестетсеңиз, мына бул жолдун ортосуна алтыга салып Жолдун отурат. ортосу эмес, парковка. Парковка. Бул Парковка. жерде болобу ушу жайлоо? Жайлоо болсо деле Сыйлагыла. Отурсун. Силер коомдук Эмне, тартипти кимди сыйлагыла, коомдук тартипти. Коомдук тартипти сыйлап атабыз, силер бизди сыйлагыла. Биз силерди сыйлап атабыз. Коомчулукту Мен сыйлагыла. ошону түшүндүрүп айтып атам. Коомчулукту Эже, сыйлагыла. апалар дедим, Силер жолго бизди отурбай сыйлагыла. жеке Биздин чыгып отургула жолубузду дедим. сыйлагыла. Биздин Силер да жолубузду бизди сыйлагыла. Мыйзам деген только Биз силерге карапайым биз тартипке мыйзам эле карайбыз. карапайым элге Коомдук иштейт. тартип биздики. Жумуртка уурдаса, тоок уурдаса, 5 жыл отурат. Эми погонуңарды сыйлагыла, анан карапайым элдерге. Биз силерге эмне, биздики сөз айтып атабыз. Баягы бизди эметкен бала мына тартып атат. Ишибизди алып барган жокпуз, кредитти төлөй албай атабыз. Мен айттым, газонду тебелебегиле дедим. Газонуңарды. Биз деген эшикке чыкпа, баарын жаап, ар жак бер жактын баарын эметип атабыз. Газонду тебелебейсиз. Чындыгында эле ошо да. Биз деле жүрөбүз, биз деле семьябызды багалы деп Только силер ызырын багылачы бизге. Эже, биз ызырынган жокпуз, биз силерди наоборот колдоп атабыз. Это сиздер ызырынып атасыздар, бул жерге туруп алып ар бириңер бирдемени сүйлөп атасыздар. Ай, ызырынган кишилерчи эртең менен эле баштамак мына чыгат болуш керек, чечет болуш керек деп эметип. Чечип беребиз деп айтып атышат. Чакырган жоксуңар. Керек биз. Национальный банк эле келди, баягы эле дежурный сөздөрүн айтты, дежурный сөздөрү менен бизди узатты иттер. Эми силер каргап атсаңар, эми биз эми кактырып турабыз. Силер чоң эле кишилер, силердин балдарыңызбыз, биз кайра келип. Биз силердин эле бир тууганыңар бар. Эже, болду, порядок эле болсун, болду, эч ким эч нерсе болбойт, отура бериңиз. Туура тартипте Биз силерге бирөө да жаман сөз айткан жок. Газонду тебелебей бияка отурула деп. Аны эртең менен айткан жөн эле. Сәл эле өтүп кетпесе, эртең менен эле айтылган эч ким тебелеген. Милиция мени сактайт. Эми мынабу эмеде. Эмне, силер нары жака байкуш болуп туруп алдыңар? Мындай неме, бияка отурса болот да. Бар жерлерге отуруп алгыла, тияка дагы. Аяктагы газон. Газон эмес, бар жерге отура берсе, эчтеке болбойт. Наку кел, экөөбүз автобус менен бир. Жүргүлө, коркуп атсаңар, мен ошол жака барып отуруп берейин силер менен, жүргүлө. Эмне коркмойбу кеже? Айтып атасыз, бул деген эме, парковканын газону да, ак үйдүн газону эле. Жок, булар эме да, уккусу келген жок да. Азыр мынтип баштайт. Алло. Эмени айта турган нерсе, баягы өткөндө голубойлор чыкканда, эмелер чыкканда, кадимкидей эле аларды колдоп, эч кимге кыйкырбай эле плакаттар менен канча мыйзамды өткөрбөй коюшту. Чет өлкөлүк агенттер боюнча мыйзамды өткөрбөй коюшту. Алардын сөзү угулат, карапайым элдин вообще сөзү угулбай калыптыр. Акчалуу, денежный магнаттардыкы, зарубежный хозяиндардыкы, бүт баардыгы ушулар угулат экен да. Кыргыздардын, простой мына айылдан келген апалардыкы угулбай калыптыр. Просто жанга күч келгендеги неме да, мен сүйлөбөй ушунчалык. Биз каргасак, уже давно каргап салмак. Пусть там постоят, если азыр газонду басса, айтайын, баспасын деп. Просто, пожалуйста, они тоже, тем более они баягы нервный срывда турушат да тоже. Я понимаю, вы по свою заботу хотите как-то, эл баягы тынчыраак өтүп кетсин депчи. А эти тоже по Сейчас они успокоятся чуть. Эл чөптөн да жарабай. Пожалуйста, все-таки женщины все-таки должны возраст. Да, вот. Пускай она их снимает, не меня. Пускай их снимает. Хорош, жакшы сөз болду да, ушла, развернулась, обратно пришла. Что за провокация? Провокация буга чейин болду баягы. Конечно, болду. Жөндөн жөн эле болбогон сөздөр. Терде деле болду провокация, терден бир аял келип, бизде деле баягы эме кылды. Ваши женщины же. Нет, вот. Ваши вместе. Это не наши женщины, это ваши женщины. Ваши женщины. Вот эта женщина, которая Ваши женщины. Вы провоцировать Пожалуйста, с это. человеком разговариваю. Ну и что? Я снимаю. Прямой эфир. Дистанцию держите, пожалуйста. Я держу. Вот женщина, получается, она пришла, поговорили, короче, там тоже эме болду да, провокация была. Потом она ушла, вот этот хлебушка, который, как его звали, этот пакет. Он, еще один из ваших же ребят, побежали за ней, весь, он прям провожает это, ошо эжени мына жака алып кетти. Это получается вот то, что модер канча адам отурса, өз көзү менен көрүп атасыз, получается, как бы видит то, что с вашей стороны, Идите например. от меня подальше. Максат. Я от нее просто. Эме, карапайым элден зараза жугат да. Булар, карашма, таптаза, утюженный, ухоженный папенькин сыноктор, маменькин сыноктор. Ради вас деп коет, бет жоктур. Азыр караш керек болчу да карапайым элди. Мына карашпай дагы эле бир да киши чыкпай отурушат мына. Чыкпайбы, эмнеге чыкпайт? Мынакей, ак үйдүн астында отурсак да чыкпай атышат. Эмне үчүн чыгышпайт? Чыгышсын, бизге жооп берсин да. Элдин баардыгынын айласында. Прямо президент карап турган, сүйлөй турган аял экен. Эме кирип. Россиядан. Элдин жакырчылык, ооба, жакырчылык болуп атат. Эми мындай да. Процентный ставка абдан чоң. Жок, просто мындай да, коронавирус болбосо, муну төлөп эле келгенбиз, төлөй бермекпиз унчукпай эле, туурабы? Ошо. Ошол вирустун айынан. Жардамга берилген акчадан деле бөлүшүп коюшпайбы? Вирустун айынан, ошол пандемиянын учурунда 6 айга узартып салышкан да. Жок. Процентти дагы кошуп төлөп атабыз. Ошону төлөбөш керек болчу да негизгисичи. Ошону Төлөттүрбөй койсо кошуп сонун болмок жаздырып. да, мыйзамга кирип койсо. Ошондо ошо мыйзамга кирип жардам беришсе, жакшы болот эле да ошон үчүн бизге. Азыр бизди минтип айтат, жок, мындай эме болсоңор, арак ичип алып жүрүшөт деп. Мисалы үчүн, биякта намаз окугандар толтура, арак ичип алып келип атышат, анан тигиндей мындай деп. Булардыкы жанагы көрбөдүңөрбү, тиги эжени чакырыптыр атайын, эки бала жетелеп кетти, көрүп атасыңар. Провокация. Жака, жака. Могуларды жылдырып койгулачы. Тиги машинени чакырышпадыбы? Кыяматты көрө бергиле. Машина машина экен. Могу гүлдөрдү жыйылдырат экен. Блокпост эмес. Пандемия дешиш, ар бир айылда блокпост коюшкан, жөн эле кырылышып, ар бир көчөдөн көчөгө өтө албай, азыр ушундай кылышып турбайбы. Машиналар суранып алып кетти. Буларды эметкиле. Могу документтер жоголбосун э. Машина сразу келип калды. Биздин эмебиз каталыбы же атайынбы? Атайын эме кылган. Апа, кандайсыз, жакшысызбы? Маанайыңыз кандай? Жакшы. Кредитти эме кылып берсе, кыскартып, процентин эле азайтып берсе, төлөп эле келатканбыз. Январдан төлөй берет. Жаңы жылдан баштап төлөйдү, эмесин узартпасын, ошол эле боюнча койсун. Оору болбосо төлөйт болчубуз, оорунун айынан кыйналып атабыз. Оорун эмне деген? Балдарым алыста. Эмне деген, ооба, дарылар деген кетти, акча ошого эле кетпейт. Бир больнойго, мисалы, 50 000 жөн эле кетти, 50 000 мындай эле кетти. А жакындарыбыздан айрылганыбызчы?